Саламатсыңарбы, балдар! Маанайыңар кандай? Азаматсыңар. Балдар, биз бүгүн адеп сабагынан "Уул кыздын ыймандуулугу улуттук баш кийимди урматтаганында" деген теманын айланасында сабак өттүк. Бул темадан улуттук баш кийимдин баалуулугун, аны урматтоону жана аздектеп колдонууну үйрөндүк. Мен силерге бир суроо менен кайрылгым келип турат. Баш кийимдерибизди кыргыздар кандай барктачу экен? Баш кийимдер. Кыргыздардын эң эле ыйык буюму бул баш кийим. Кыргыздар баш кийимдерин өтө ардакташат, жерге тепсеңдиге таштабайт. Атасы аны баласына гана берет, эч кимге белекке бербейт, атүгүл адам отурган отургучка да койбойт. Калпак. Ак калпагы кыргыздын, ак жүзүндөй нур кыздын, ак кар баскан тоолордо ак нурундай жылдыздын. Ала тоонун койнунда акыл калчап бийикте, ар намыстуу уулдары аппак калпак кийишкен. Сүлөөсүнүн суусардан касыронданып тигилген тебетейлер байыртан баалуу башка кийимдин башыбызга киели, алмаштырбай, кирдетпей, жашай берсин унутулбай аталар кийген тебетей. Сүлөөсүндөн суусардан кастарланып тигилген тебетейлер байыртан баалуу башка кийимден башыбызга киели, алмаштырбай, кирдетпей, жашай берсин унутулбай аталар кийген тебетей. Саламатсызбы, эже! Ак калпагы кыргыздын, ак жүзүндөй нур кыздын, ак кар баскан ак кар баскан тоолордо ак нурундай ак нурундай жылдыздын. Ала Ала тоонун койнунда акыл акыл алчап алчап бийиктен ар ар намыстуу уулдары аппак калпак кийишкен. Калпагы кыргыздын, ак жүзүндөй нур кыздын, ак кар баскан тоолордон ак нурундай жылдыздын. Шөкүлө топуну кыргыз кыздары кайсы убактарда кийишчү экен? Шөкүлө менен үкү тобу кыздардын баш кийими. Аны майрамдарда, тойлордо кийишчү. Топу шөкүлөдөн караганда жеңил, ылгай, аны да күн сайын кийишчү. Самайларын сеңсерген, кошулган көркүнө кызыл кымкап, кундуз жээк кыздар кийген шөкүлө, ак шөкүлө, Айчүрөк акуу болуп барыптыр, сызып учуп асмандан Семетейге жагыптыр. Элечекти кимдер кийишкен? Балпайышып энелер, сулкайышып жеңелер, элечекти кийишсе, перилерге теңелер. Ак кар жатса тоолордо бийиктигин билдирет, ак элечек эненин ыйыктыгын билдирет. Балпайышып энелер, сулкайышып жеңелер, элечекти кийишсе, перилерге теңелер. Улуу тарыхты канатына алган, улут болуп сакталган, урпактарынын мурасына калган, уңгу сөздөн кеп салган байыртан. Үчүн күйгөн эр Манастын уулубуз, байырлап ата журтун сүйгөн, жоголбосун угубуз. Кан майданга да төшүн тосуп барган, кайра тартпай душмандан, калкым үчүн деп чагылгандай жанган, кайратынан жанбаган. Ай, Кыргызстаным, сенин ачык болсун асманың, элим деп сактаган мекениң аз. Дайыма балдарыбыздын башынан ак калпагы түшпөй, Ала Тоодой бийик болуп жүргүлө. Кыздарыбыз ыймандуу болуп, топсундагы үкүнүн канатындай назик болгула. Каныкейдей уз болгун, калкың сүйгөн кыз болгун. Энекеңдей уз болгун, элиң сүйгөн кыз болгун. Оомин. Азаматсыңар, балдар. Бүгүнкү сабакка активдүү катышканыңар үчүн ыраазычылык билдирем. Саламатта болгула, балдар.